Assalamu alaikum Ақтан аке. Денсаулықтарыңыз жақшыбы? Жақсы, рахмат. Хош келіпсіз. Қызматтарды алтасыздар, чарчабастан. Ақырын, Аллаға шүкір арекет қылып іштеп отырмыз. Елдерге қысқаша маалымат берейінші. Комментарий толып кетті. Неге бекер? Қандай түсінбей çalғандар көп болып жатқандар сіздерге дан. Мама çalғандар көп болып жатады. Неге бесплатный? Бізге өзі бесплатныйдан жақпай қалды. Ақша болса ақшаға да еш керек емес. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Ошол боюнча толугураак маалымат берип коелу. Өткөндө үнүбүз катуураак чыкпай калыптыр, ошондуктан катуураак сүйлөп, анан кененирээк маалыматты берип кетели деп чечтик. Ошол видеону акырына чейин көрсөңүздөр аябай жакшы болмок. Тилекке каршы ал жерде баардык кызматтарды акысыз кылып койсок, болбой калат экен да, бизде дагы кичине чыгымдар болот. Ошондуктан ал жерде 5 гана пункт бесплатный болгон. Ошол видеону көрсөңүздөр полный жазылган. Кайсыл айтылган, кайсыл кызматтар акысыз экени, кайсыл кызматтарга акысыз жазылып келсеңиздер болот. Аябай толук маалымат жазылган. Азыр дагы бир жолу кайталап кетейин. Суббота күнгө жазылып келсеңиздер, кош бойлуулар үчүн стоматологдун корутундусу акысыз. Кош бойлуулар үчүн суббота күнгө жазылып келсеңиздер, УЗИ акысыз. Воскресенье күнү стоматологдун кызматы тиш жулуу акысыз. Стоматологдун рентгени, стоматологдун консультациясы акысыз. Жана ошондой эле жаш балдардын тилине операция кылуу, френулопластика акысыз. Ушул 5 кызмат акысыз болот, калгандары акылуу болот. Анан жана комментарийлер боюнча айтып кетейин дегенмин, түшүнбөстүктөр болуп калыптыр. Тилекке каршы биздин ушундай калып келет экенбиз, жанагы ушул Москвага келип эле тез эле байып кетейин дегенде эле видеону көрүп эле акысызбы, сразу зона кылат экенбиз да. Видеону толук көрбөй туруп эле бекер клиникабы деп түшүнбөй жазып атат да, зона кылгандарчы. Ошону видеону акырын аягына чейин көрсөңүздөр деп кеңеш берет элем. Анан кээ бирлериңиздер келип келбей туруп эле кыргыз кайда бекер кылды эле, кыргыз качан бекер иштеди эле деген моундай негативный комментарийлер жазып атасыздар. Бар ушундайларчы. Акысыз иштегендер бар. Мына азыр как статистика катары айтып кетсем, бүгүнкү биринчи жыйынтык боюнча кече суббота, бүгүн воскресенье 66 кишини кабыл алыппыз. 66 кишиге УЗИ акысыз, стоматологдун тиш жуулуулары акысыз болуп атты. Расчетко алып келсек, 70 000 рубльдин айланасында болмок экен да, ошол акчасын ала турган болсок. Бул жума сайын боло турган иш-чара болот буюрса, ошондуктан акысыз кызмат бул чындык. Келиңиздер, зонок кылыңыздар, колдонуңуздар. Кудай буюрса, клиникабыз канча иштесе ошончо уланат. Дагы бир жолу ассаламу алейкум. Барыңыздарга ден соолук, иштериңизге ийгилик. Жазылып дегенде кандай? Бир күн мурда чалып барамын манчага деш керек? Ооба, ошол номерди азыр көрсөтөбүз. Ошол номерге зонок кылышса, жеке мен өзүм жооп берем. Бардыгы өзүмдүн жеке көзөмөлүмдө. Ким кандай орой мамиле кылса, же акчаны дарыгерлер өз чөнтөгүнө сурашса, мага зонок кылсаңыздар, ошол баары жеке көзөмөлүмдө болуш үчүн өзүмдүн номериме коюп атам. Ошол номериме зонок кылсаңыздар болот.